Рыскелди Таушбек уулу 19 жашта. 5-чи октябрдагы башаламандыкта карманы Залатуу аянтында жамгырдай жааган жел моктор. Ар тарапта жарылган жардыргыч заттардын арасында жүрүп, ал күндөгү апатты өз көзү менен көрөт. Ошол чууда карманыбыз жардыргычка колун алдырып алат. Тилекке каршы анын колун сактап калууга мүмкүн болгон эмес. Жаш жигит келечекте мыкты куруучу прораб болууну, атенесин багууну кыялданат. Ал ошол каргашалуу күндү минте эскерди. Ошол күнү өзүм эртең менен шаарга келдим, жумушка шаарда иштечүмүн. Жумуштан чыгып алып, тынчтап митингге барганбыз. Биз шайлоого каршыбыз деп, шайлоону жокко чыгарууга деп. Шайлоону жокко чыгарууга бардык. Митингдегилер өкмөт үйүнө кайрылды, 8-ке чейин келип. Бизге жообун айтыпла, шайлоону жокко чыгарууга деп. Алар келип жогу шайлоону жокко чыгарган себептен ушул башталмандык алып келишти. Ошол өкмөт үйүнөгө күнөөлүү деп эсептейм. Ошо эгерде эртерээк чыгып жооп берип койгондо бул тынчтык митинг боюнча эле бүтүп калмак деп. 8-ден өткөндөн кийин баягы толпа токтоно баштаган ал үйгө биринчи адамдар барып дарбазаны жылкылдаткан экен. Жылкылдатканда аяктан асман ок атулар болуп аякта умгалашты. Шумовая граната менен биз шамалда досколдор менен үй жака кетип калганбыз. Мен үйгө чыдап үйдө жалгыз калчумун, үйдө отурдум. Анан 12-лерде ошо соц тармактардан көрүп, ошо элдер салып атканын, элдер салып атканын көрүп, көчөдө башталмандыкты көрүп, анан кайрадан отура албай чыктык. Биз чыгып келсек ошо советский чүйдө экен, советский чүйдө калуучулар болуп атыптыр. Советский чүй подземканын тушунда, алдын катарлар качып жүргөнбүз. Анан жүргөндө алдыман бир 3 метр аралыкта шумовая граната жарылды. Анан жарылып ошо бут жака тийген осколкасы. Ушуласам тупой жага тийип калса керек, жакшы эле экен. Кой аман сонунда кетип калайын арткараак деп артка басып, артка кайрылып кетип баратканда ушу колумдун тушунан жарылды, жерге түшпөй. Шумовая граната тийбей эле тушунан жарылды. 3 метр аралыкта барып карап кетип бараткан алда жарылып ошо чыканак сөөктөрүн жоон сөөктүн баарын алып кеттим. Ошо колдун баары күйүп калыптыр. Анан мен ойлогондой эмесмин, караган эмесмин да. Жарылгандар мынтип эле башталып эле алтыра кетип калган, кетип калган. Анан алтыраак барып карасам ошо мен осколка эле сагылып калды деп ойлогом. Анан ал жака барып карасам сөөктүн баарын быпырап майдаланып кетиптир, иттин баары күйүп калыптыр кап караган. Жугут деп кыйкырып жугут байлашты. Ооруканага биринчи суунун алдында врачтар бар экен, волонтерлор. Аяк барса алар коркуп жата албай койду. Алар кыйналып атты, анан наркоз алып калачы, десем эч ким жылабай койду коркупча. Ошо айылдык байкелерин көрүп калышы, айылга городской алып келди, городской больницага алып келсе аяктан жугут чечип ысык кыла албайбыз деп койду. Бул жака жерде скорый, мен бул жака алып келип скорыйдан да өтүп келаттым да. Наркоз салып калясызм, эч ким салбайт. Мняка алып келип ошо 2.5 саатта жатып калам, 2 сааттын тегерегинде жатып калмын го, 2.5 сааттай. Анан без наркоз көрүп эле барып. Мяка келгенде кайра жугут байлаштым, жугут байлап жатып баягы. Эменде шалакылык болуп калды бул жерде жана. Сетилердин баарын өчүрүп салбады, байланыштын баарын өчүрүп салып. Врачтар бири бирин чакыра албайт, аябай көп кыйналып калышты. Андан ары каарманыбыз ошол күнү жансыздаткан ооруга чыдап көпкө кыйналып калганын кошумчалады. Башында көп сезилген эмес, мыяктан келатканда, мыякка түшкөндө чыдатпай башталды. Чыдатпай урам кыйкырып атам деп, мыякка келгенде болбой калды уже. Кыйкырып атам, врачтар да чогулуп келбейт. Алар да өз алдынча чечим кылып операция кылып албайт экен да. Врачтарым кеңеш керек экен, врачтарым кеңеш элдеп, врачтар албай көпкө кыйналып жатып калам бул жакта. Көпкө жатып анан операция ошо 2 саат өткөндөн кийин башталды. Мен келгенден 1.5 сааттан кийин башталды операция. 1.5 саат жөн эле жаткам да. Ошонан баягы сеттерди өчүрүп салганда салак болуп калды. Өчүрбөй койгондо балким эрте болот беле дейм да. Сактап калганга мүмкүн беле? Сактап калганга мүмкүн болбой калыптыр. Турал эле келгенде кезебиз деди. Мен өзүм деле жактан ойлонуп аткам, темир салып тигет же кезет деген эле ой бар болчу. Анткени сиз өзүңүз көрүп өзүм көрүп мындай эле сүрөттөп айтып берсеңиз колуңуз. Мындан билек жак
баары эчтек болуптур, анан мындай бүккөн ошо чыканак бүт алып кетиптир, капкара болуп күйүп калыптыр. Шок болдуңуз. Шок состоянияда жүрдүм, мында кулап калган жокмун да. Баягы шок состоянияда жүрдүм. Операцияга чейин өзүмдөн эле болдум, ошо операция башталганда эле наркоз коюп ташты. Өзү эртең менен туруп анан колду көрдүм, ошо кесип салган. Мыякта азыр жок жагы ооруп кыйнап атат, кичине кечин уктатпай. Кичине кыйналып атам эми. Кабарганда ошо бүт ожог болуп күйүп кетиптир, кабарган глубокий болуп. Чыканактын тушу? 22 сантиметр квадрат дейт. Кабарга полный күйүп кетиптир. Күйгөн жерди эмне кылып атышат? Азыр ошо мастика дарылап атышат, обработка кылып. Оң канатынан айрылган Рыскелди бул кемтикке көнө албай атканын, азыркыга чейин колу бардай, манжалары кыймылдагандай сезим болорун айтат. Жаарын эле күнө албай кыйналып атам, ошо кыймылдашсаа кичине. Улам эле бардай эле элестетип, мынтип кыймылдатып жиберем. Кичине кыйналып алат азыр. Аң үстү оң колу менен, оң колу менен чечүүм көп. Башында бир эки күн ошо манжаларым кытышып жүрдү, мындай бардай элечи, кайсы манжаы кытышып атканын билесиң. Анан кийин бир эки күн өткөндөн кийин кытышы басылып, баягы басып атканда колум күйүп калат го, ошондо күйүп калгандай болуп аткан. Азыр эми колдор кыймылдаган сайын ошо жаман ощущение келип атат да мыяка чейинчи. Кечкисин уктай албай атасың, кыйналып кичине ощущение жагын болуп. Күндүзкө да күндүз да кыйналып атам, азыр деле ошондой чымырап турат. Анан ошондо өзү кыймылдаган сезилет, бармак манжалары, башка манжалар. Не то ощущение болуп атат азыр. Ошондо өзүңүз мындай мээ менен эле сезип атасыз. Мээ менен эле сезип атасың, мээде баягы нервтер өлө экен да дагы. Басып турганда жардамсыз. Туруп башында жардамсыз тура албай аткам. Аябай кыйналып. Кичине акырын өзүм кыймылдап атам. Мен акырын көнүшө баштадым. Баары бирөөнүн жардамсыз кичине кыйналат да. Тамактан кечип атасыз. Тамакты баарын дайындабастан алып берет. Кээде беришет, кээде акырын өзүм аракет кылып ичем. Баары сол кол менен кичине кыйналып аткансың баары. Азыр уйку кечине чочуп кичине ойгонуп эки жак карасаң ар кайсы нерсе көрүнүп атат эми анча мынча. Эмне көрүнөт? Кээде көзүмдү жатсаң эле көз жумганда эле кетет ойлор. Менден чужолдор түшүп атканда жаман оорулар анан кийин форма чандар көрүнө баштайт анча мынча. Чочуп койгонуз? Чочуп кичине ойгонуп атам чочуу. Эмне чочуу эмес, эмне көзүмдү ача калдым деле эки жак караганда эле көрүнөт да мына көз алдымда элечи. Рыскелди Табышбек уулу кырсыкка чейин жогорку окуу жайда сырттан окуп, ата энесине кол кабыш кылуу үчүн иштеп жатканын кошумчалады. Өзүм средниди бүткөм, эмен БКМСда строительный колледж аякты бүтүп диплом алгам, анан быйыл ошо кассиге тапшыргам. Вышина прораб жак ошо ошол эле строительный жака тапшырып, азыр ошо экинчи курстамын, заочный окуп анан өзүм үйрөнө бериш үчүн иштеп аткам. Кайсы институт? Прораб куруучу. Ошол жак жакта ошо азыр өзүм үйрөнө бериш үчүн өзүм ошо иштеп аткам, ошо жумуштан чыга алып анан ушундай болуп кетти. Үй бүлөдө өзүм алты бир туганмын. Биз братиком экөөбүз эле ошо бир эки эркекпиз. Атам чоң атам 80 жашта, чоң апам да бар. Атам пожаркада иштейт, апам үйдө эле. Ошо үйдөгүлөр токмокто, токмок иштейт пожаркада. Апам иштебейт, апам чоң апам чоң атам пенсиясы менен, атам айлыгы менен анан өзүм дептеп кичине иштеп жардам берип аткам. Эми кол кабыш кылып эметсиз да? Эми күш калган эми ушундай рызык болуп кетти. Үйдөгүлөр өзгөчө апаңыз кандай кабыл алды? Башында кичине кабыл алуусу кыйын болду. Азыр эми кичине жакшырып калды го, эми баары эле айтпайт да эми мындай болуп атам, мындай болуп атам деп өзүнчө кыйналып аткандыр. Эми Рыскелдиге жасалма кол салуу керек. Ал үчүн көп суммадагы каражат жана бир жылдай убакыт керек экен деген ал жогорку жактагылар мени унутуп койбосо экен деген тилегин айтты. Врачтар менен сүйлөшүпбүз, врачтар менен сүйлөштүк, сүйлөшкөн күндө мыякта кылып айткан баягы. Аны деген за границада айткан. За границада анан өздөрү да дызаганга чейин анан колдун баарын текшерет экен.
кайсы менен туташтырсак болот, кайгынан эмне алсак болот деп өздөрү текшерип аппарат аппараттар менен. Ал аппараттар Кыргызстанга келе элек окшойт. Кыргызстан жазап айткан, за граница барып башка. Такыр болбой калды дегенде Россияга барыш керек экен. Такыр болбой калды дегенде эле Россияга. Ошондо протез жөнүндө айтып атасыз. Эми протез жөнүндө. Ошо протез такыр болбой калды дегенде Россияга барыш керек экен. Кол бүткөнгө чейин жарым жыл бар экен. Жарым жыл ичинде жарым жылдан кийин да бир жылына протезтер кеткесин көнүш үчүн. Көнгөндөн кийин анан барып атайын текшерилип аппараттан протез салат экен. Ал салганга чейин көп бир жыл убакыт кетип калат экен. Бир жылдан ким билет бийлик алмашып унутулуп калабы деген ойлор бар да. Ага да көп чыгымдар кетет экен. Барганда эле бир жалгыз барбайсың. Үйүндө деген бир эки киши барат такыр болбой калды дегенде. Ал жакта дагы көп кармаласың. Жолдун чыгымы бар. Протестин чыгымы бар. Көрүндөсүң ар бир көрүнгөнгө акча да. Анын баары унутулуп калбайлы деген ой. Бир жылда ким бар, ким жок, ким билет. Кандай кыялыңыз бар? Өзүм ошо жакшы прорабтардын бири болоюн деп кыялданып аткам, эми буюрса, эгер айыксак. Жумуштан тышкарычы? Жумуштан тышкары ошо. Элден калбай эл катары жашап ошо үйлөмдөп агайын деген эле кыялым бар болчу. Элден калбай атаңды жалпы чоң атамды башкадан ашык деле кыйгым жок болчу. Рыскелди Табышбекова жардам берүүнү каалагандар экрандагы номер аркылуу байланышса болот.